Район Киркомстромдон шашылыш түрдө ремонттору сонун болгон үч бөлмөлүү батир сатууга чыкты, туугандар. Жалпы аянты 87 метр квадратты түзсө, баасы квадрат метрине 1500 доллардан деп бааланууда. Албетте, бир аз ырымына кеми бар, туугандар. Бул жер кайсыл жерде дегендер үчүн тагыраак дарегин айта турган болсок, Бишкек — Кара Балта чоң жолу, Фрунзе, Барпалыкулов көчөсүнүн кесилишинен светофордон эле ылдыйды көздөй буруласыздар дагы, кайра сол тарапка Гагарина көчөсүнө бурулуп, 60- дарекке келесиздер. Бишкек Горстрой курулуш компаниясы курган беш кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатында жайгашкан батир, туугандар. Коммуникациянын баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, центральный отопление дагы бар. Бул жагында мектепке дагы жакын, Азия гипермаркети, Байтөр торговый центр, Империя пицца. Кыскасын айтканда, локациясы сонун. Бул жерден ошол Фрунзе чоң трассасы менен шаардын баардык тарабына автобус каттамдары каттайт, туугандар. Мына ушундай сонун локациядан сонун ремонттору баардыгы свежий жасалган батир издеген дос тууган тааныштар болсо, ээсинин номери экранда турат, түз эле чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Бул жер негизги кире бериш жайы, негизги эшик, туугандар. Кире бериш жайына ушундай бронь эшиги коюлган. Үчүнчү кабатка лестница менен чыкканда эле оң тараптагы биринчи эшик болуп калат, туугандар. Көрдүңүздөр, батирдин баардык полдору ламинаттан. Бир жак четинен сиздерге тааныштырып баштайлы. Эң негизгиси, туугандар, ушул жуунуучу бөлмө менен ажатканасы өз өзүнчө экен. Мынакей, бул жак ажатканасы, толук түрдө кафель басылган, Аристон дагы ушул тарапка коюлуптур. Андан бери келсеңиздер, бул жак тарабы жуунуучу бөлмөсү, бул жагында дагы унитаз орнотулган, туугандар. Унитазы, раковина көзгүсү, душ кабинкасы, стиральный машинкасы баардыгы коюлган. Анан вытяжкасы дагы бар, туугандар. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы ата энелер уктоочу бөлмөсү кенен, көрдүңүздөр. Бул тарабынан ТВ зонасы, эки кишилик жумшак эмеректери турат, жараштуу болгон люстралары баардыгы тагылган. Бул тарабынан да балконго чыксаңыздар болот. Негизинен бул батирде эки тараптан балкону бар, туугандар. Ача албай койдум го эшигин. Жүрүңүздөр, эми бул тарабын көрсөтөйүн. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы болсо, мынакей, балдардын бөлмөсү, кийим сала турган шкафтары баардыгы бар. Айта кетчү нерсе, достор, ушул эшиктери доборлору менен баардыгы под заказ жасалып коюлган эшиктер, туугандар. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы ашкана бөлмөсү, чай иче турган стол, стулдары, ашкана бөлмөсүндө кондиционер дагы орнотулган, көрдүңүздөр. Анан бул жагында ашкана эмеректери, суу фильтрлери, газ плитасы, анан бул жерде болсо холодильниги, газ котелу дагы ушул тарапка орнотулуптур, туугандар. Анан бул тарабынан дагы экинчи балконго чыксаңыздар болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Алып кала турган болсоңуздар, бул жагына, көрдүңүздөр, артында парковкасы кенен, парковкадан эч кандай маселе болбойт. Көчөлөр асфальт болгон. Фрунзе чоң трассасы биринчи линия болуп калса, ушул Гагарина көчөсү дагы асфальт болгон, бул экинчи линия болуп калат экен. Чоң трассадан бир көчө ичкериде, тынч жерден, туугандар. Көрдүңүздөр. Эгерде ушул батир кимге кызык болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышып, сатып алсаңыздар болот. Үч бөлмөлүү батир, жалпы аянты 87 метр квадрат, баасы метр квадратына 1500 доллардан деп бааланууда. Албетте, бир аз ырымына соодалашуу жолдору болот, туугандар. Эгерде келип көрүп жаккан болсо, баалашып алсаңыздар болот. Өтө сонун, коммуникациянын баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет баардыгы бар, туугандар. Бул жерде 24 саат Азия гипермаркет иштеп турат, жанында Байтөр торговый центр, Империя пицца. Анан ошол Фрунзе чоң трассасынын аркы бетине өтсөңүздөр, 42- мектеп дагы жакын жайгашкан. Айлана четинде частный садиктер дагы толтура, туугандар. Мына ушундай сонун локациядан батир издеген дос тууган тааныштар болсо, видеону бөлүшүп коюңуздар. Анан WhatsApp группаларга дагы жөнөткөндү унутпаңыздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, биздин баракчага катталгын.